Салам, балдар! Бүгүнкү биздин жомогубуз "Жеркепе" болот. Даярсыңарбы? Кеттик анда. Жеркепе. Талаада бир жеркепе бар экен. Жанынан чычкан жүгүрүп баратып: "Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?" Эч ким жооп бербейт. Чычкан кирип, ошол кепеде жашап калат. Секирип секирип бака келет: "Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?" "Мен чычкан ийинчил, сен кимсиң?" "Мен бака бакылдаак, кел, бирге жашайбыз". Чычкан менен бака бирге жашай баштайт. Коенек өтүп бара жатып, жеркепени көрө калып сурайт: "Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?" "Мен чычкан ийинчил". "Мен бака бакылдаак, а сен кимсиң?" "Мен коенек секирчек". Коенек секирип жеркепеге кирет. Алар үчөө жашай башташат. Түлкү эже өтүп баратат. Терезени такылдатып: "Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?" "Мен чычкан ийинчил". "Мен бака бакылдаак". "Мен коенек секирчек, а сен кимсиң?" "Мен түлкү эжекемин". Түлкү да жеркепеге кирет. Көк жал карышкыр жүгүрүп келет: "Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?" "Чычкан ийинчил, бака бакылдаак, коенек секирчек, түлкү эжеке, сен кимсиң?" "Мен көк жал карышкыр". Карышкыр кепеге эптеп батып, алар бешөө жашай баштайт. Жанынан аюу өтүп баратып, кепени көрүп айкырат: "Жеркепе, жеркепе, жеркепеде ким жашайт?" "Чычкан ийинчил, бака бакылдаак, коенек секирчек, түлкү эжеке, көк жал карышкыр, сен кимсиң?" "Мен майтаман аюумун", – деп кепеге кирмек болот. Канчалык аракет кылса да, ичкери кире албайт. "Мен андан көрө чатырда жашайм", – дейт. "Сен бизди басып каласың". "Жок, баспайм". "Анда чыга бер". Аюу чатырга чыгып, эми эле отурганда, тарс этип кепени басып, кыйратып салат. Жаныбарлар туш тарапка качып чыгышат. Алар карагай ташып, тактай тилип, жаңы кепеге курууга киришет. Мурункудан да чоң кепе куруп алышат. Ошондой, балдар. Саламатта калгыла.